Денисах Жашо өмүрдүн булагы. Кандай гана оору болбосун, аны өз убагында дарылаткан бул жашоону сүйгөн адам деп айтсак жаңылышпайбыз. Бүгүн биз сиздерге кеңири таралган көптөгөн адамдарды бушайман кылган инфекциялык оорулардын бири ангина тууралуу айтып беребиз. Аталган оору жугуштуу болуп саналат. Ал суу тамчыларынан пайдаланылган түрдүү буюмдардан улам жугат. Көбүнчө бул оору менен балдар жана 40 жашка чейинки адамдар ооруйт. Ал күн мезгилине карабай кармайт. Ооруга чалдыкпо адамдын өзүнөн көз каранды. Оорудан сактануу үчүн бардык муздак, өтө ысык суусундуктардан жана суук аба ырайынан сактануу керек деп дарыгерлер эскертишет. Ангинада баягы мен эле айтып кеткенде кечке эле баягы мурунду айта берет экен дебеңиздер, ошол эле баягы мурундун кыйшагы да, ушул эле элементарный нерсе бара бара ангинага алып келиши мүмкүн да. Көп баягы 50-60% ошол убакта да. Анан мен байкадым, ата энесинин ангинасы болсо балдарына да жугат экен да, көбүнчөсүнчө хронический танзилит деп коет да. Бул дагы өзүнчө чоң проблема да. Себеби ангинанын баягы кабылдоосу аябай жаман да, жүрөккө кетет. Потому что стрептококковая инфекция деп коет. Бул стрептококк токсиндерди бөлүп чыгарат дагы, бул жүрөктүн клапандарын талкалайт, бөйрөккө берет, пиелонефрит, гломерулонефрит деп коет. Андан сырткары ревматизм суставтарды поражает этет да, ошонусу менен аябай жаман. Бул деле баягы жылда кармайт, анан бир туруп эле кармабай калат, анан бейтаптары сүйүнүп калышат, менин ангинам кармабай калды. Асабым деле баягы токсиндер жата берет дагы, ангинанын өзүнүн түзүлүшү бар да, крипте деп коет. Ошол жерде жата берет дагы, бүт организмди акырын билгизбей поражает этет да. Оорунун алгачкы белгилери: тамак ачышат, эч нерсе жуткузбайт, жада калса дене басымын жогорулатып көңүлдү айлантат. Көп учурда бул оору менен ооругандар ооздо туздуу суу менен чайкап башташат. Бул туура эмес экенин дарыгерлер эскертишет. Себеби туздуу суу тамакты кургатып салуу коркунучун алып келет. Андыктан жаңыдан башталып жатканда үй шартында дарыланбастан дароо дарыгерге кайрылганыңыз оң. Муну дагы биринчиден ошо мен баарына учурда айтат элем, биринчи мурдуңарды дарылага дейм да. Эми жакшы методдор бар, азыр мен өзүм танзилор аппараты менен жууйм да, бул вакуумное промывание деп коет. Бул аябай азыркы күндөгү эң жакшы методдордун бири да. Бул аябай вакуум менен жууп чыгат, санация кылат, анан кийин дарылайт да. Ушундай методдор бар. Анан баягы ангина кармаганда бейтаптар баягы өзүнчө үйүнөн дарылашат, болбойт. Обязательно чайкаганда эч нерсе ал эми баягы второстепенный лечение деп коет. А так антибиотика терапия обязательно керек да. Антибиотикти дагы каалагандай барып аптекадан сатып алып ичүүгөн болбойт. Резистентность дегенде пайда болот, туруктуулук пайда болот да. Анан өзүнүн атайы дарылары бар. Баягы чувствительность деп коет да, именно ангинанын дарылай турган дарыларды дарылабаса дагы опасный да, өзүнчө коркунучтуу. Ангина эми бизге минтип карап көрсөң сезонность деген жок да. Кышкысын өзүнчө баягы суукта жана мурду бүтүп анан баягы инфекция күчөгөнүчө да пайда болот. Ошол эле ОРВИден кийин осложнение кетиши мүмкүн. Ангинаны жугуштуруп алуудан тышкары ал муундан муунга, башкача айтканда балага апасынан же атасынан өтүшү мүмкүн. Мында аны толук айыктыруу мүмкүн эмес. Жөн гана убагында дарыланып, суукка урунбай, башты жана бутту жылуу сактап жүрүү керек. Бүгүн биз сиздерге ангина оорусу жөнүндө жана аны кантип алдын алуу керек экендигин айтып бердик. Ар дайым ден соолукту сактап жүрүңүздөр. Майрам Талантбек кызы, Диас Акимбаев, НТС Таң шоула.